Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн алтын баасыны билгени Роза эжемге келдик. Атайын сонун бир дагы кофе чай менен көрө турган видео кылып берейин деп, группаларга таркатып, ушу баардык туугандарга көрсөтүп, мындай ушундай сонун цепочкалар бар экен деген видео кылып берейин деп келдим. Туугандар, сиздер видеобузга алдындан лайк кнопканы аябай басып өтүп кетиңиздер. Каналыбызга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Ушундай алтын бааларыны жумада бир видео, эки видео кылып сиздерге тартып көрсөтүп турам. Туугандар, ассалому алейкум, Роза эже, кандайсыз, жакшыбы? Но цепочкаларыңыз аябай сонун экен э. Ушуларды бааларыны бүгүн, граммажыны, ооба, жалаң кайсыл жерге кандай размер, ошонун толук маалыматын бүгүн калтырып кетели. Сиз мага илажы барынча, өзүңүз билесиз да эми, кандай цепочкалар азыр востребован, көрсөтө бериң мага. Эң чоңудан көргөзөйүн а. Майли. Сонун көрүнгөн мыналар, новинкалар, аялдар жакшы көрүп алышып атат азыр. Мындай королевский. Ошону эсептеп тартып, баасын билип берейин а. Майли. 17,30 экен. 64 000 болуп калат. 64 000 сом а? Көтөрүп көрсөтүң да. Мына арасында ак алтын аралаш да. Мындай болот экен да, вообще сонун. Мына канча болду дедиңиз баасы? 64 000. 64 000. Граммы канча экен? 17,30. 17,30 грамм а. Бул российский? Ооба, Россия, 585. Бул 585 алтын, Россия, туугандар. Так, кеттик. Дагы мындай новинка цепочкабыз бар, как колье турат, мына чоң көрүнгөн. Плетениясы необычный. Бул граммы да чоң болсо керек э. Тартып эсептеп. Бул почти 20 грамм экен, 19,85. 20 грамм. Ошондо 73 500 болуп калат экен. 73 500 сом а бул а? Мына көрүп койгула, вау. Так. Чоң эжелерибизге, апаларыбызга, чоң аялдарга деп. Ооба. Цепочка сурашат, ошолорго жакшы кетет. Буларда браслети дагы бар, комплект кылып алайын десе. Бул комплект кылып алса дагы болот экен а, браслети бар. Кичинекей браслет. Комплектте мындай приблизительно канчага барып калат? 100? Ошондо цепочкасы 73 500 болсо, браслети 25 000ге чейин болуп калат. 90 000, 95 000 болуп калат экен да мындай. Так. Бул кандай? Бул елочка. Елочка? 19,30. Бул Россия? Россия, баардык Россия, кыргыз алтын жок. Бул Россияныкы. Азыр мына елочка. Так. 71 500 болуп калат экен. 71 500 сом. Канча грамм чыгып атат бул? Граммы канча? 19,30 грамм экен. 19,30. Бул эми почти 20 грамм экен да. Новинка бул дагы. Чоң көрүнгөн ошо. Апаларга деп келет, эжелерибизге. Сонун жарашат. Ооба. Богатый турат мында. Булар дагы браслеттери бар, комплект кылайын. Вообще сонун экен. Так, эң чоңдорун көрдүк азыр а, баалары менен. Так, кеттик. Эми кандайларын көрсөтөсүз? Анан мындай кольелар бар. Булар уже малограмм. Малограммлар. Колье бул. Колье. Мындай тонкий келип чоңойгон. Так, ушуну көрсөтүң эми, аттары менен кандай. Жаңы келди. Бабочка. Бабочка? Азыр бабочканы көрөбүз. Так, мына. Вау, вообще сонун экен а. Мына жакындан тартсаңыз билинет экен да бул. Азыр мен ушундай кармап туруңуз. Мына. Өзү бабочка экен да жалаң. Так, канчасы? 14,12 экен. Ошондо 53 000 болуп калат экен. 53 000 сом? Ооба, 53 000. 53 000 сом. Мунун дагы браслети бар. Анан мыналарыбыз дагы бар. Мында комплект кылып алса болот дедиңиз э? Баардыгын комплект кылып алса болот. Баардыгынын браслети бар. Мына дагы коле. С белым, ортосунда ак алтыны бар. Ух ты, мына эми сонун ойноп ататчы гүлдөрү. Бул кандай дедиңиз атын? Ошо колье, кольцо. 10,48 экен. Грамм аз эле экен, анча кымбат болбойт. Ошондо 40 000 болуп калат экен. 40 000 сом, э? Мына, 40 000 сом. Булар дагы браслеттер бар. Вообще сонун, ак алтын аралаш экен да. Ак алтын аралаш. Так, кандай элеңиз бар, көрсөтө бериң. Анан мындай цепочкабыз бар, бул дагы жаңы, арасында ак алтыны бар бунун дагы. Жакшы, прочный, тез үзүлбөй турган сурашат элдерчи, аялдарыбыз. Ошолорго жакшы, прочный, жакшы цепочкабыз. Баасы канча сом болуп калат? 17,83 грамм экен. 17,83. Ошондо 66 000 болуп калат. 66 000 сом, туугандар. Мына, вообще необычный. Буну дагы азыр көрсөтүп коеюн силерге жакыныраактан. Сонун экен азыр. Так. Анан ошол азыркы мына елочканын кичине мишкалары бар мындай. Бул плетениясы елочкадай. Елочкага окшош, ооба. Бул грамм азыраак. 18,5 грамм. 18,5 грамм. 68 500 болуп калат. 68 500 сом. 68,5 миңге. Баягындан көрө кичине арзаныраак. Ооба. Бирок жарашымы өтө жакшы жарашат, сонун жарашат. Анан удобный, жатканда, турганда чечпей тартып жүрсө болот. Сонун экен, а, шынында. Так, дагы кандайларыңыз бар, көрсөтөйүн. Дагы цепочка Диана. Көпчүлүк аялдарыбыз Лиана? билет. Диана. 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 А, Виана дең? Виана. Шифон. Бул дагы ошо жакшы, дайым таап жүргөн, чечпей таап жүргөн сурашат аялдар. Бул жеңилирээк болсо керек наркылардан көрө. Эмес булар. Так, 12,05 экен. Ошондо 45 000 болуп калат. 45 000 сом. 45 миңге ушундай. Ар кандай узундугу бар, 60 сантиметр бар, 55, 50 сантиметрлер бар. Браслеттери бар, булар баардыгы. Буну браслет дагы комплект кылып алса дагы болот, э? 20 миңге чейин болуп калат. 20 миңге чейин браслет. Сонун экен, э, ушул. Анан мына жерде бир цепочкабыз бар. Өтө бышык, союзда дагы болгон, азыр деле жакшы кетет. Качествосы өтө аябай бышык, жакшы иштелген. Бул дагы сонун экен, э, мына классика экен, э, бул, э? Классика, ооба. Классический алтын экен мындай. 14,80 экен граммы. 14,80. Булар мода болуп атат азыр, э, мына классикалар. Ооба, Кайра келди, союздук. Азыр деле жакшы кетет. 55 000 болуп калат. 55 000 сом. 55 000 сом ушундай. Цепочка, так. Кандайыңызды көрсөтөсүз? Баягы кичинекейлериңиз барбы? Бар, малограммдар. Малограммдар керек, ооба. Баягы 20 миңге чейин. 20-30 миң деген. 20-30 деп, ооба. Эми 30 ам азыр. Нормальный возможность. Но сиз Алар ооба. жигит, ооба. Плоский жигиттер алабыз. 5,34 экен мынанын грамм. 5,34. Русский бисмарк малограмм. Мынаны карап коелу. 20 000 болуп калат. Мына 20 000 сом. 20 000 сомдон баштадык, э? Так. Мындай көрсөтүп коеюн. Көрүнүш чоң эле. Чоң эмес, жок эмес. 9,5 граммыбыз бар экен дагы. 20 000 сом сонун. Ошону кичине чоңураак. Так, мына чоңураак, э, кичинекей. Бул 35 000 сом болуп калат. Бул 35 000 сом, наркы 20 000 сом. Бул 9,5 грамм. Бул 9,5 грамм экен. Размери 55, э? 50. 55пи? Бар, ар кандай. А, размерлери бар сизде. Так. Базарыбызда эң ходовой кетип аткан Медас цепочкабыз. Мына. 7,97 экен граммы. Медас. Аябай жакшы, өтө жакшы кетет. Медаз деп сурап келишет. Медас. Ошондо 29 500 сом болуп калат экен. 29 500 сом экен, а? Медас 29 500 сом. Мына, 29 500 сомго ушундай бар экен медас. Анын ар кандай граммы бар, 20 миңге чейини дагы бар. А бунун сизде любой размер, любой, ооба, весовой неси бар, ар кандай бар экен. Мына, грамм, туугандар, 20 000 сомдугу дагы болсо керек да, мындан кичинекей грамм. Бар, ошондой дагы бар. Медасты эстеп калгыла, Роза эжемге келгениңерде. 4,73, розочка. Мына, розочка, так. 18 000 болуп калат экен. 18 000 сом. Мына, бул жаш балдарга тагып койсо болот. Ооба, жаш балдарды алтын тарт деп комментарий окуйм да мен. Жаш балдарга бир отдельно видео кылып берейлиби, Роза эже, бир күн? Барбы детский, подростковый мындай алтындарыңыз кичинекей? Детскийлер эме, ошол чоңдарды алып, кичине кыскараак размерлери болот да, ошондойлорду алса дагы болот. Так. Анан косичка, мынабу аябай сонун цепочкабыз. Косичка дейлиби бул? Канча грамм, канча? 15 грамм экен. 15 грамм, так, 15 грамм. Алтыны ныктуу болгон да мына. Мына оор экен, э? Мына, колуңда да билинип турат экен, ныктуу. 15 грамм экен, 54 000. 15 грамм, 54 000 сом. 54 000 сомго алсаңар, мына ушундай. Кандай дедиңиз атын? Так. Анан бул кандай? Шопар деп коет мынанын, желтыйлери болот, азыр красный алтындары келип калды. 6,20 экен. Бул дагы жакшы, шык. Бул мындай ойну, бул граненный экен да? Ооба, кольцолор. Ошого ойнойт экен да, мындай айланып. Ташы барго окшойт экен бунунчу ичинде. Ооба, полный алтын булар. Ух ты, токтом. 23,5 000 болуп калат экен. 23,5 миң сом, а? Бунда ар кандай грамм бар, чоңдары бар, бул орточасы. Любой грамм бар сизде? Бар, ооба. Размери эми каалагандарга, чоңураак дегендерге 55, 50 кылып алса болот. Азыр мына жерде дагы бирөө цепочкабыз көрүнөт. Чоңуну көргөзөйүн, а, азыр. Косичканы круглыйсы, баягы көргөнүбүздү, мынаны круглый толгон. Бул жалпагы, плоскийси, бул круглый косичка. Косичка круглый канча грамм, канча сом, билебиз, э? Так. 7,5 грамм экен. Кичинекей эле экен. Ошондо 28 000 болуп. 28 000 сом, а, косичканы тоголок. Плоский эмес ба? Мына. 28 000. Илешпейт, илинбейт, жакшы, удобный. Анан мына богатый цепочкабыз бар. Чоң цепочка, а? Чоң цепочка. 17, 14 экен. Жакшы болгон го. Вау. Богатый апаларыбызга, энелерибизге сонун жарашат. Чоң экен. 63 500 сом болуп калат экен. 63 500 сом ушул. 17, 14 грамм. Мощный экен, э, мына, необычный. Анан баардыгы товарлар жаңы, табылбаган. Папамга алып бергим келет, иншалла. Так. Анан мына цепочкабыз жакшы келип атат. Илинбейт экен, жакшы экен деп ошону жакшы алышып атат. 15,5 грамм. 15,5 грамм бул, көрсөтүңүзчү. Мына. 57 500 болуп калат экен. 57 500 сом экен, э, бул. Бул мына чоң чоңдорду папаларга алып берем дегендерге. Вообще сонун экен, э? Так, кандайларыбыз бар? Цепочкабыз бар, мындай новинка. Ровно 14 грамм экен. 14 грамм, новинка. Мындай. Арасында кольцолор бар. Азыр көрсөтөбүз. Так. Канча болуп калат экен баасы? 50 000 болуп калат. 50 000 сом, а, ровно. 14 грамм, туугандар. Сонун ушундай. Жакшы экен, кандайларыңызды көрсөтөсүз дагы? Так, Дагы. ССтериңиз барбы? Жок, эски азыр. Калбай калды. Так, дагы эмне? Алар заказ менен келип атат азыр, эскалар. Эскалардыбы? Ушул жерде калбай кетти. Так, анда бүгүн ушундай цепочка жалаң көрсөттүңүз. Мыналарыбыз бар, мынаны дагы көргөзүп коеюн. Майли. Живот. Майли. Богатый көрүнөт моюнда. Мына, плоскийси дагы бар, жалпагы, анан круглыйсы дагы бар. Булар кандай граммдарда болот булар? Булар дагы ар кандай болуп калат. Мына, мисалы үчүн, 14 грамм. Чоңу. Чоң көрүнөт, ооба, плоскийси богатый көрүнөт. Бул ошо 50 000ге барып калат. Ооба, 50 000. 50 000 сом, 14 грамм. Арасында мынандай. Змейка экен да бул, э? Змейка, жгут деп коет. Мына, булар арзан эле болуп калат. Мына кичинекейлери. 13,5, 14, 15. Мына, арзандарга мындай алтын болот экен, э, жашка. Жакшы, подростковый кыздарга. Мына таш, мына кичинекей тоголокчолору бар экен. Алтын аларда шарик. Шариктери вообще сонун экен. Мындан каалаган размерде, каалаган. 12-13 миңден баштап 30, 40, 50 000ге чейин бар. Размери. Граммына. Граммдары чоң, кичинекей. Кичинесине карап. Ушундай сонун видео болду, э, бүгүн. Так, браслеттерге отдельно дагы кийин видео кылып беребиз, э, Бирок ушуларга. булардын баардыгынын браслеттери бар. Бар өзү негизи, э? Бар. Бар жогу мына цепочкалардын браслеттери дагы бар. И биз баягы эми жаш балдарга деген кичинекей видео кылып беребиз. Бир Роза эжемден суранып, арзан мындай кичинекей шакек, кичинекей сойко, э, ушундайларды бааларын табып, тартып калтырып коебуз, туугандар. Видеом жаккан деген ойдомун, туугандар. Комментария жазып, обязательно комментарий калтырып койгула. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Комментарияда кандай дагы алтындарды тартып кетишин жазып коюңуздар. Инстаграм каналга катталып, Инстаграм обязательно, Инстаграм баракчада дагы буну, алтынды бааларын мен айлантырып турам. И Роза эжем Инстаграм бүткөндөн кийин ошо Инстаграм каналдан көрө бериш, соодасын кылына берет да. Азыр бул Инстаграм канал эми ачылып атат, бул магазиндин каналы. Ушундай, мен азыр чыгып адресин көрсөтүп коеюн сиздерге. Сиздер видеого лайкты басып, комментарий жазып тургула ага чейин. Майли, рахмат, Роза эже, сизге. Так, мына, туугандар, бул крытый алтын базардан ушундай сол жакка жүрүп чыкканыңарда, бул оно алтын зергерлер отурса, бул сол жакта Роза эжени ушундай магазини, туугандар. Калтырып көрсөтүп кетейин.